Бүгүн болсо колонкалар жөнүндө айтып берейин. Эми негизи колонкалар дегенде баардыгы эле эптеп колонкага окшош болсо эле коюп алып ошону иштетип жүрө берет да. Негизи туура колонка эме ошол үн чыгаргандан башка эч кандай бир жардамы жок. Бирок ошол үндү чыныгы мындай жашоодо болуп аткандай кылып чыгаргандар бар. Анан кийин бир мындай эптеп эле чыгаргандар бар да. Бунун дагы акчалары ар түрдүү болот да. Мисалы мурда пешалка деген нерселер болбойт эле, усиленный колонка деген нерселер болбойт. Азыр колонканын заманы ушундай бир заманын талабына жараша колонкалар чыкты. Эми мындай диаметрден баштап сен каалагандай диаметрге чейин чыгып атат да. Аны машинаңдагы магнитофон көтөрө албаса, анга түрдүү түрдүү усилительдер чыгарып коюп атат. Мен айтайын дегеним эмне? Эми сиз бирөө мисалы машинасынан Куран окугусу келет да. Куранды бир мындай кыраат менен сөөгүнө жете тургандай окугусу келет. Дагы бирөө дагы бир нерсе окугусу келет. Бирөө болсо баян окугусу келет, сөөгү каттуу. Ошонго мындай колонкаларды тандаганда эмнесине караш керек? Мына ошол тууралуу бир кыскача айтып берейин да. Негизи ар бир эле машинанын магнитофонуна 4 колонка уланат. Бирок 4 колонканы определенный мына стандартный колонкалар бар да. Бирок стандартный колонкалар көбүнчө машинанын жайгашкан эшигине, торпедасына ар жерге жайгашат дагы машинанын ички түзүлүшүнө байланыштуу болуп, мындай максималдык түрдө жеткиликтүү болбой калышы мүмкүн. Анан ошону усилить эткенде, күчтөндүргөндө мисалы стандартный дегенде мында обычный стандартный да, көрүнүшүнөн эле билинип калат. Стандартный колонкаларды анан усиленный колонкаларга алмаштырганда, мисалы бир аз чоңураак дейсизби, мына буну эмнеден билет? Муну аркасында турган магнити ошол магнитинен билинет. Магнит канчалык чоң болсо, бул ошончолук усиленный болот. Эгерде ушу магнити чоң, көп ток менен иштей турган колонканы сиз без усилитель эч кандай күчтөндүрө турган жок коюп койсоңуз, бул сиздин колонкаңыздан да секин чыгат. Аны жакшы чыксын десеңиз, анын аралыгына мындай усилитель коесуз. Бул эми усилительдердин түрлөрү аябай көп. Бул жерде көрүп турсаңыз мына 600 ватт деп турат. 600 ватт дегенде бул 4 колонканын ваты биригип туруп айтылгандагы ватта. Сиздин колонкаңыз мисалы кандай ватт койдурдуңуз? Ошо колонкада дагы ар биринин өзүнүн ваты болот, өзүнүн размери болот. Ошо размерине ватынан мисалы 25 ватт деп турат. Дагы бирөөлөр 32 ватт, болсо 60 ватт деп турат мынакей. 60 ватт колонкада мисалы 4 колонканы бириктирип туруп, анан ошонго жараша усилитель коет. Бирок усилитель коюлганда запас ваты менен коюлат. Мисалы бул жактан 6дан 240 ватт болгону менен 600 ватт коюп койсоңуз эч нерсе болбойт. Ал ашыгы менен болот да. Сиз максималдуу үнү көтөргөндө мына ошентип өзүңүздүн машинаңызда колонкага канааттанбай аткан болсоңуз, түрдүү колонкаларды коюп, ошолорду түрдүү форматта тогун көбөйтө алсаңыз болот. Булар минимальный токко иштеген үчүн машинага, аккумуляторго эч кандай нагрузка келбейт. Мындай усилительдерди коюп, колонкаларды чоңойткондон кийин эч кандай жаңы магнитофон коюш керек болуп калбайт, же болбосо жаңы аккумулятор коюш керек болуп калбайт. Бул ошол эски эле аккумуляторго коюла берет. Анан кийин бул безопасный. Мисалы эч кандай замкания чыгып кетпейт, ысып кетпейт, кызып кетпейт. Жада калса өзүңүз деле мисалы свободно установка кылып аласыз. Эми колонка установка кылганда ар кимде ар кыл фразалар бар. Бирөө айтат: колонка зымы мындай улабаш керек, мындай улаш керек деп ушинте берет. Негизи колонка зым плюс-минус тандабайт полярность. Ошол себептен эгерде өзүңүз деле мисалы үйдө бир аз колум менен жазып алайын, өзүмө жагат десеңиз, машинаңыздын колонка турган местасы 4 размер бар. 8, 10, 13, 16. Мына ошо размер именно сиздики канча экенин так даана билип туруп, и ошону заказ кылып туруп, эми каяктан экени не имеет значения. И ошону өзүңүз деле коюп алсаңыз болот. Аны ошол жакта бурамай менен болот, алып туруп эле ошо бурамай менен катырып аласыз. Ал жакта 2 зымы болот. Эгерде сиз жаңы алган зымы түшпөсө, комплегинде зым болот, ошону улап коесуз. Өзүнүн штатныйын кырсаңыз, кырпасаңыз деле эчтеке болбойт. Кырпай деле улап ороп койсоңуз тура берет. Улаганда туугандар эми буну кантип тандайбыз биз колонкаларды деп мисалы мейли биз өзүбүз улап алабыз, бирок кандай колонка тандашыбыз керек десеңер, бул колонкаларда мисалы азыркы учурда бир фирманы начар, бир фирманы жакшы деп айтканда, мындай мисалы аябай көп адамдар мээнет кылат. Ошол себептен муну айта албайт. Бир
компанияга токтолуп кете албайбыз. Себеби жылда ар компания алдыга жыла берет да. Мисалы быйыл бир компания лидер болуп атса, кийинки жылы башка бир компания лидер боло берет да. То есть бири бирине жарышып качествону күчөтө беришет. Мен айтат элем, бунун эмнесине караш керек десе, сапаты туугандар. Анан кийин азыр искусственный интеллект күчөп аткан мезгили, эгерде сиз азыркы топовый колонкалар фирмаларын чыгарып бер деп айтсаңыз, ошол жака чыгарып берет фирмаларын. Анан ар бир фирманын ар түрдүү диаметрде колонкалары болот. Ошол себептен колонка тандаганда искусственный интеллект менен же болбосо Google менен тандасаңыздар да жакшы болот. Баягынтип сүрөтүнө карап тандаганды токтотойлу. Мисалы сүрөтү сулуу экен, карасаңыз мына коробкасынан эле билинип турат деп саткандар бар да. Коробкасы эч нерсени чечпейт туугандар. Коробка ал жөн эле ушул нерсе сынбай дарегине жетип келиш үчүн коюлган. Анга эч көңүл бурбайсыздар. Фирма чечет. Мисалы азыркы күндө мына Boss Mini деген фирма жаңы чыгып, өзүн өтө жакшы көрсөтүп атат. Не только колонка, бардык электрондуу буюмдарды чыгарып атышат. Булардын жакшы жери эмне? Гарантия берип атышат. Карапайым адамдарга бул аябай жакшы. Мисалы бир нерсе болуп калса, кайрадан алмаштырып берет да. Boss Mini компаниясы жакшы чыгып атат. Андан башка деле толтура компаниялар бар. GB компаниясы бар, илгертен эле чыгарып келет. Pioneer компаниясы бар. Бирок туугандар, ошол бая айтып кеткендей эле, кайсы компания болсо деле Google'дан сурап туруп, ошо Google жакшы деген колонкалардын кайсы фирмасы болсо дагы алып коюп алсаңыздар боло берет. Не обязательно, мисалы бул фирма Бишкекте эле бар болсо, Бишкектен салдырыш шарт эмес. Өзүнүн бардык эле регионго доступный болуп калды. Колонка тандаганда акчасынан качпай, биротоло жакшы коюп, жакшы сапаттуу койсоңуздар, дешевый 1 жыл жүрсө, бул 2 жыл, 3 жыл, 5 жыл жүрөт дагы. Жылда бирден экиден алмаштырган менен барабар эле болуп калат. Ошол себептен инструмент мындай машинаңызга аксессуар тандап атканда адашпаңыздар туугандар. Туура тандаңыздар. Анан ушул жерде баса берген установка кылып атканда көбү переделка кылат, кыркат, кесет, тиги бул кылат. Мен ошол нерсени ошондой переделкада кылбаганды чакырат элем. Эмнеге дегенде, ар бир машинанын өзүнүн мындай бир завод стандарты менен чыгарганда, колонка уже батпай переделка кылып атканда, анын аркасында айнек жүрүп калышы мүмкүн, башка болуп калышы мүмкүн, обшивка жабылбай калышы мүмкүн. Мына ошол нерселерди кыркып, эптеп, саморез менен бурап, ушундай кылган нерселерди мен тыят элем. 13 бу 13 катыр, 16 бу 16 катыр, 10 бу 10 катыр болгону ар бир размердин усиленный колонкалар бар. Ошол колонкаларды кой, сонун жетиштүү болот. Себеби завод кабинанын чоңдугуна жараша колонка коет. Ушуну унутпайлы. Завод бул жерде 1-2 инженер эмес, жүздөгөн инженерлер иштейт. Заводдун стандартына негизи математикасы полный эсептелип туруп коюлгандыктан, мен ошол заводдун стандартында иштегенге бардык усталарды чакырат элем. Айдоочулар дагы аша чаппастан заводской стандарттагы болгон усиленный запчасттарды колдонсок жакшы болот. Колонкаларды эми мен ар бирин текшерип бере албайм. Бирок бул колонкаларда дагы бир эки нерсени айтып кое турган жерлер бар. Бул жакта мынакей пишалка деген нерсе бар. Пишалка эмне десе, пишалка деген бул үндүн өзүн берет. Ал эми бас дегенде ошол вибро удар берет. Ошол экөө кошулганда, анан кийин сөздүн өзү и сөздүн толкуну да, мындай айткандачы. И ошо экөө одновременно берилгенде адамга чыныгы эмоция тартуулайт. Сөз эки форматта жетип барат адамга. Биринчиси үн форматта, экинчиси вибро толкун. Вибро толкун болгон учурда адамдын ошол нерсеге чувствосы ойгонот. Үн болгондо маалымат алат. Ошол себептен колонканы эгерде сиздер пишалкасы начар болсо, пишалка койсоңуздар болот. Эгер вибро удар керек болсо, атайын вибро удар пишалкасы менен бар, же болбосо отдельно вибро удар менен и тунук пишалкасы менен комплект жасап койгондор бар. Азыр 21-кылымда заман талабына түрдүү варианттар бар. Анан көбүнчө бул баягы көп адам ташый турган автоунааларга жакшы. Себеби кичинекей кабиналарга өзүнүн заводской дагы жетиштүү болот. Анан кийин бул жакта бар жаман көргөн самбуферлер да. Эми туугандар, самбуферлерди ар ким ар кылуу колдонот да, бул деле колонка да. Мисалы бул самбуферди, мисалы мен дагы бир жылдары, эми биз дагы 10 жылдан ашып калды да бул иште иштегенибизге. Бизде мен такыр сатчу эмесмин. Бул менен музыка угат депчи.
Анан бир күнү биз ошол талаада кандайдыр бир соревнование ушундай бир нерсе уюштуруп калдык дагы. Жок да колонка, короче. Байгени белгилеп коюш керек, антыш керек депчи. Мына ушул нерселер микрофонду улап, кадимкидей сүйлөп, ушу менен иштесе болот экен да. Буну ким кандай иштесе ошондой да. Машинада бирөө музыка угат, музыкага иштетет. Бирөө Куран угат, Куранга иштетет. Виброудары, звуктары адам сөөгүнө чейин жеткирип, мындай адамды канааттандырат да. Кээ бирки машиналар бар да, кабина аябай чоң. Ал кандай гана кичинекей колонка койбойсуң, жетпейт. Ошондайдан мондайдан алып туруп коюп койсоңуздар жетиштүү болот. Эми буну албетте мисалы мына фирмалар илгертен чыгып келген, бирок мындай арзан фирмалар болуп эсептелет да. Эми мындай да акчасы арзан да. Андан кийин түрдүү компаниялар түрдүү колонкалар чыгарды да. Бирөөгө кичинекей размери батса кичинекей, бирөөгө чоң размер чоң. Бул обычный колонка комплегинде усилитель менен. Обычно мына колонка деле комплегине усилитель коштоң, дал ошол самбуферге айланып калат. Ошол себептен эгерде машинаңыздарга мындай эчтекесин алмаштырбай усилитель десеңиздер, пожалуйста, мына ушул нерсени сурап каласыздар. Көрүп турганыңыздар, аябай кичинекей, мынакей пишалка, бас урган, пишалка, вибро деп кетет да бардыгы. Ошону алып коесуздар, болду. Айрыкча мындай талаада, мисалы, талаада иштегенде, бир нерсе жарыялаш керек болгондо, айтор ушундай нерселерге да аябай жакшы. Ошол себептен машинаңарды колонка усилить этем десеңиздер, жакшылап ойлонуп, жакшылап тандап, более качественный, кымбатыраагын коюңуздар, ошондо электроникадан проблема болбойт. А так булардын эч биринде ток көп жейт, ток аз жейт, мындай деген нерсе жок. Болгон жакшы инструмент, то есть жакшы запчасть тандаш керек, жакшы колонка, сапаттуу. И ошону катап атканда, мисалы караңыздар, мындай бурам мындай бар да, это самый дешевый, более качественный, ошондой болуп бөлүнөт да. Ошону тандап атканда жакшы сапаттуу эме тандайсыздар, материал. Болду, ошо менен коюла берет. Устанын дагы баягы өзүнүн ишине жооп бере алган уста болуш керек, себеби электроника өзүңөр билгендей опасный. Опасный это как? Машина күйүп кетпейт. Бир жер күйө турган болсо, ошо запчасть эле мисалы 10 000 сом турат да, жакшы запчасть. 10 000 сомго орто жолдо бирөө күйүш керек болот да. Ошол себептен желательно өзү сатып, өзү коюп берген адамга койдурсаңыздар, экөөнүн тең кепилдигин өзү алат, ошондо сиз эки жакка чуркабайсыз. Мына ушундай колонкалар керек болсо, же өзүңөр коем десеңиздер, биз сиздерге любой областка салып жиберип туруп, бир сыйра кандай установка болушун деле тактана көрсөтүп берип коебуз. Андыктан кимге керек болсо кайрылыңыздар. Уна 312 магазини кызматта. Assalamu alaikum.